Айтат да, ошону. Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. Мен Жазып бериңиз арыз Мен менен. депутатмын. Депутат экениңизди билем сиздин. Кандай депутат экениңизди да билем. Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат Так, экенмин? вот көрөсүз жакында. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, Кемпирабад боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле, колуңардан келсе. Пиширип жегиле, сиз кекириксизби? Рахмат, болду. Айтышпагыла. Сиз ушул суроону бергенсиз, эки жолу бердиңиз. Мен сизге айтканмын. Өмүрбек Мооразаевич, жазып бериңиз деген. Арызды жазыңыз мага. Мен атыма жазың, тактапка жоопко тартың деп. Анан кийин ответти аласыз. Жазбай айтпайсызбы өзүңүз? Сөз менен сүйлөп коюп атпайсызбы? Жок, такташ, мен ошол жерде айтылган сөз уже ошол документальный кетет да, ошону. Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. Мен Жазып бериңиз арыз Мен менен. депутатмын. Депутат экениңизди билем сиздин. Кандай депутат экениңизди да билем. Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат Так, экенмин? вот көрөсүз жакында. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, Кемпирабад боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле, колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мени эл шайлаган, 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Пиширип жегиле, сиз кекириксизби? Рахмат, болду. Айтышпагыла. Айтышпагыла. Кыдыршаевич, эми бул жерде бир аз элди сыйлап, жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып же деп. Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз Жер болуп суу атат. боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. Беш жолу сурадыңыз. Беш жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сизди кандай экениңизди. Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет, сизди Жакшы дагы билет. жакшы, сизди дагы жакшы Вот билет. именно, мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ушул жерде турамын. Болду. Убакыт көрсөтүп, эмнени Сөз көрсөтөт? жок. Эмне Болду. коркутасың мени убакыт? Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдыршаевич. А, эмне убакыт көрсөтөт экен? Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы болгом. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле. Сураныч.